Баткендеги 16 000 гектардан ашуун жерди чегиртке каптады. Облыстык мамлекеттик администрациясынан билдиришкендей, бүгүнкү күндө 15 000 гектар жерде зыянкечтерге каршы химиялык күрөшүү иш-чаралары жүргүзүлдү. Бул үчүн 3 даана унаа дарылоо иштерине тартылган. Чегирткелерге каршы күрөшүү иштери Баткен районунун Рават, Кадамжай шаарынын Сарытала, Каражантак, Лейлек районунун Кулунду, Жаңы жер, Тогуз Булак, Бешкент, Сумбул айыл аймактарында Разаков шаарында аткарылды. Ошондой эле Баткен шаарынын Паран участкасында Баткен район Чек айылы, Төрткүл айыл өкмөтүнүн көктөө участкасында 55 гектар жердеги мөмөлүү бактарда жана жашылчаларда болсо жашыл чегиртке аныкталды. Быйыл чегирткенин таралуусу 65 000 гектар жерге жетет деп адистер божомолдоп жатышат. Ага республикалык бюджеттен каражат бөлүнгөн.